Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн бул бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Достор, күнгө 19 декабрь 2022 жыл. Сиздерге мыкты деңгээлде таза кандуу арашан жана гисар породасындагы уруктук козу кочкорлор тууралуу кененирээк маалымат бере кетсек, маалыматты аягына чейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Сиздерге бир катар айдап көргөзүп берсек, куйрук баштарын, кулактарын. Мынакей, достор, куйруктары тик, асылган эмес, үчөөнүндө тең разрез бар. Узун, жоон, жолпу келген козу кочкорлор. Достор, булардын боюнун бийиктиги 85тен жогору чыгат экен, эки тишке жетет экен боюнун бийиктиктери. Мына караңыздар, линиялары бул кызыл менен кара бомбанын линиясы. Бул ортодогу арашан почта выставкада алынган экен, тандап, Бишкектен келген арашан козу кочкорлордун арасынан тандап алынган экен. Достор, булардын баалары, бул чоң каранын баасы канча деп атасыз? 60 сурап атат экен. Бул кызылдаргачы? Кызыл менен арашанга 40 миңден кеми бар сурап жатат экен. Бир катар айдап көргөзүп берсек, бул козу кочкорлор жаккан болсо шашылыңыздар жана бир даана лайк кнопкасын баса кетиңиздер. Достор, булардын дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Булагазга тезинен байланышка чыга бересиздер. Булагабыз толугураак маалымат айта кетет. Дарегин дагы түшүндүрүп кетет. Караңыздар, достор, жоондугуна. Бул берки арашан бутуна бир аз уруп алган экен.